Кесиптештер, агайын туугандар, бир оюнга, саякатка чыгам. Биринчи орунга 100 доллар, 100 доллар аласыздар. Мынакей, биринчи орунга оң тараптан, аталардан, апалардан экиден, экиден, экиден киши келе калыңыздар, тез, тез. Биринчи орунга 100 доллар. Оюнчуларга бир жолу кол чаап коелу, дүпүрөңгө түшүп. Рахмат, рахмат. Эми, меймандар, сиздер кошулбаңыздар, булар өздөрү ойнойт. Оюндун шарты мындай: мен үчкө чейин санаганга чейин сиздер макал айтасыздар. Ким макал айтып жетишпей калса, оюндан чыга берет. Тез тезден баштадык. Тептим, тептим, терекке чыктым. Эме, көп эле тойго баргам, бирок «тептим, тептим, терекке чыктым» деген макал уккан эмесмин, апа. Кийинки макалды оңдоп туруңуз, э. Бир. Кыздын үйүндө кыл жатпайт. Кетти. Бир, эки, үч. Рахмат. Бир камчы, Ырысбаке. А, болду, берип атат, берип атат, болду. Келиңиз. Бир. Өзүм эле кете берейинчи, болбой калды. А, болду, болду, э, рахмат. Кет, алдыга жыла бериңиз, эжеке, алдыга жыла бериңиз. Балалы үй базар, баласыз үй мазар. Балалы үй базар. Баласыз үй мазар. Рахмат, Нарынбек, үйүңөр базар болсун. Алдыга, эжеке оу. Жакшы кыз жакадагы кундуз, жакшы бала асмандагы жылдыз. Эң туура, келиңиз. Эр жигит эл четинде, жоо. Эң туура, келиңиз. Аганы көрүп ийне өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт. Акыркы кинону көрүп жиндилер өсөп кетти. О, мына, аганы көрүп ийне өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт, азыркы кинону көрүп жинди өсөт дейт. Энесин көрүп кызын ал. Энесин көрүп кызын ал, эң туура макал болду. Келиңиз. Эшигин көрүп төргө өт. Эшигин көрүп төрүн өт. Кыздын үйдө кыл жатпайт. Ал айтылып калды. Бир, эки. Мен айтайын. 2,5 болору, үч. Рахмат, эжекеме приз берип коебуз. Эжеке, апа, приз ала кетиңиз, апа. Рахмат, келиңиз. Сулуу сулуу эмес, сүйгөн сулуу. Эң туура, алдына отуруп алыңызчы, эң туура. Эне көргөн тон бычат, ата көргөн ок жанат. Эң туура. Кыздын үйдө кыл жатпайт. Ал айтылып калды. Бир. А, айтылып калдыбы? Атасын көрүп баласы өсөт. Жок, аганы көрүп ийне өсөт деп айттыңыз, эми кайра кайра атаны көрүп бала өсөт дейбайсызбы? Башка айтыңыз. Эки. Атасын көрүп баласына тый. Эме, энесин көрүп кызын ал деген макал уккам, бирок атасын көрүп баласына тий деген жаман грубый макал го бул макал, э. Анан баласына тиет элем, атасын аңдып жүрсөк. Байке, эмнерге жылып алыңыз, келиңиз. Билими күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат, билеги күчтүү бирди жыгат. Эң туура, келиңиз. 100 сомуң болгончо, 100 жолдошуң болсун. Эң туура, келиңиз. Сулууду и суусарды и. Бир, эки. Сулуу дебе сүйбөгөн соң, суусарды жылуу дебе кийбеген соң. Эң туура. Сулууну сулуу деп сүйбөгөн соң, суусар жылуу деп кийбеген соң. Бир. Келин жаман эмес, келген жер жаман. Эң туура макал. Алганың жакшы болсо, келе берет тууганың, алганың жаман болсо, кете берет тууганың. Эң туура. Тууганыңа жакын болом десең, касамды бол дейт. Эмне дейсиз? Тууганыңа жакын болом десең, касамды бол дейт. Эң туура. Сулуу сулуу эмес, сүйгөн сулуу. Ал айтылып калды, апа, сүйүүдөн башканы айта бериңиз. Бир, эки. Мактагыңыз той. Болду, тойду талкалайт. Келиңиз. Билим алуу ийне менен кудук казган. Эң туура, келиңиз. Бакылдаган текени суу кечкенде көрөбүз, шакылдаган жегени үй чечкенде көрөбүз. Ошол макал жарабайт, уктум, эже, башка макал эстеп туруңуз. Бир. Окуйбуз. Эки. Кунажын көзүн кызып. Тиги жөн эле жүрөт, баары тигиден кетет. Ошон үчүн Ватсапта жөн жүрүш керек, смайликтерди кое бербей. Келиңиз. Өзү кичине, көп нерсе батат ичине. О, эң туура. Сүрөт болбойт. Бир, эки. Шаштырбай отурсаңчы. Эме, арык жыргатпайт. Катуу айтыңыз. Арык киши жыргатпайт. Арык кишилер нормальный эле болот, эже. Аялыбыздын багышы ушул болуп атат. Келиңиз. Жакшы кыз жакадагы кундуз. Жакшы кыз жакадагы кундуз, жакшы уул асманда жылдыз деп айтылган. Бир, эки. 10 балаң болгончо. Болду, ошондой болсун. Келиңиз. Жаман болуу бир паста, жакшы болуш аста аста. Жаман болуу бир башта, жакшы болуу аста аста дейт. Билими күчтүү бирди жыгат, билеги күчтүү миңди жыгат. Эң туура. Карыз алып аял ал, карызыңан кутуласың, аялың үйдө калат. Эмне дейсиз? Кайра айтыңызчы. Карыз алып аял ал, аялың үйдө калат, карызыңан кутуласың. Карыз алып аял ал, карызыңан кутуласың, аялың өзүңдө калат дейт. Ой, тобо, нормальный макал экен. Келиңиз. Жакшы аял эркекти хан кылат, жаман аял эркекти жок кылат. Эң туура. Бир. Оозу кыйшык болсо да, байдын уулу сүйлөсүн. Эң туура. Мен айткан макалды айтып койду. Бир. Аста, жаман болуш бир паста, жана мен айткам. Жок, аны айткан жок. Оозу кыйшык болсо да, байдын уулу сүйлөсүн. Жок, аны ал башка макал айтты. Ал билеги күчтүү бирди жыгат деп айтты. Ките кулагы дейт, бирок ошол. Жок, ал киши билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат. Башка макалды айта бериңиз эми, байкем. Аял киши менен ушул жерде мен айткам, аны айткам деп. Китеп билим булагы. Болду, келиңиз. Атаң карыса кул кылба, энең карыса күң кылба. Эң туура. Келиңиз. Билеги күчтүү бирди жыгат. Ал айтылган. Бир, эки, эки жарым. Балалуу үй базар. Айтылган. Эки, тогуз. Артист, таксист, аферист. Артист, таксист, аферист. Нормальный макал экен бул дагы. Лишь бы байгени утуп алыш керек болуп атат. Эртең кредит төлөп бериңиз, эже. Келиңиз. Бир. Атабызга зоо. Эне. Боорундагы булак. Булак, балдары. Жанып турган шам чырак. Эң туура. Айдаганың беш эчки, ышкырыгың таш жарат. Ай, азаматсыз. Абысындар таттуу болсо, аш көп, агайын таттуу болсо, ат көп. Эң туура. Сен таза болсоң, коом таза. Бу апам жаман шустрый экен. Келиңиз. Адамга эң кыйыны бул күнүгө адам болуу. Эң туура. Келиңиз. Бир. Шыпырылбаган үйгө чакырылбаган конок келет. Чакырылбаган конок. Шыпырылбаган үйгө келет. Жерге олтурат. Туура айтыңыз. Оку, оку жана оку. Бул макал эмес, эже, жөнчү. Мындан кийин мындай макалдарды айтсаңар жарабайт. Келиңиз. Абысы жакмаган кыз, тамакты тартуу кылган туз. Азыркы убакта айтылат, тамакты тартуу кылган водка, абысы жакылган сотка деп айтат. Ай, азаматсыз. Бир, артты карабаңыз. Көп түкүрсө, көл болот. Эң туура. Бир, эки. Президент каяктан болсо, ошол жактан болсун, аялы Таластан болсун. Президент каяктан болсо, ошол жактан болсун, аялы Таластан болсун. Эме, байке, могулардын макалынан уялып кеттиңизби? Ушул кантип макал болсун, апай? Президент каяктан болсо, ошол жактан болсун, аялы Таластан. Таластар торго тиебизби, эмне? Келиңиз. Билим алуу ийне менен. Айтылган. Бир, эки, эки жарым. Азыр шаштырбай тур. Болору. Үч. Рахмат, приз берип коелу эжекеме. Рахмат, эжеке, рахмат. Так, төртөө калды. Келиңиз. Ата даңкы менен кыз өтөт. Ата даңкы менен кыз өтөт. Үйүн көрүп төрүнөт, эшигин көрүп төрүнөт. Эшигин көрүп төрүнөт. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет, карындагы баланын хан болорун ким билет? Эң туура. Жок. Бир, эки. Ооздун көркү помада, тойдун көркү тамада. Оостун көркү помада, тойдун көркү тамада. Нормальный макал экен. Апа, муну алдыга отуруп алыңызчы. Мында эки жагын карап эле айтып коюп атат. Эч уйкас уйкашпаса дагы. Келиңиз. Бир. Эки. 2,5. Болору? Жок, болбойт. Үч. Рахмат. Эжекеме приз. Эжекеме приз. Ыраазычылык билдиребиз. Келиңиз. Бир. Эки. Жок, болду. 2,5. Жок. 2,9. Азыр заман кыйын. Болору? Үч. Рахмат. Апама да приз берип коелу, апама да приз берип коелу. Мына макалдар түгөндө. Келиңиз. Акчаны майдаласаң тыйын болот, акесинин үкөсү кыйын болот. Эң туура. Акчаны майдаласаң сом болот, эжесинин сиңдиси кыйын болот. О, мына. Керемет, керемет макал болду. Келиңиз. Эшекке жүк жеңил болсо жаталак болот. Эшекке жүк жеңил болсо жаталак болот. Эң туура. Аялдын амалы 40 эшекке жүк болот. Аялдын амалы 40 эшеге жүк болот. Азамат эже. Эки дөө мушташса, ортодон эме, эки дөө мушташса, ортодогу өлөт. Ооба. Чындап эле эки чет эки дөөдөй эле турасыздар. Келиңиз. Аялдын 40 чырагы бар. Катуу айтыңыз, эже, эл уксун, эл уксун. Аялдын 40 чырагы бар. Аялдын 40 чырагы бар, эң туура. Мышык иттей үрө албайт, ит мышыктай мыялай албайт. Туура, эң туура, келиңиз. Жаман адам макалчы, жаман эчки сакалчы. Келиңиз. Таппасаң сыйпалап кал. Жөнче байке. Чоң эле мугалим ушул жерде сыйпалап отурган элестетсең. Келиңиз. Макал, макал, эшикке барып такал. Ана, макал, макал ошондой. Бир. Аялдын толугу жакшы, эркектин кичинекейи жакшы. Мына эң туура айттыңыз. Аялдын толугу, эркектин арыгы жакшы. Бир. Адамдын эң жакшысы акылдуу болот. Эң туура. Бир. Эми мен бул эжеке менен айтышканда туура эмес болот ушу, бул эжекени сыйлап эле мен билип эле туруп, бирок айтпай эле кое берейинби? Макул. Анда сизге мынакей могу байге кол чаап коелу, 500 сом байге, рахмат, орун алып коебуз жана бериз. Ал эми могу эжекеме кол чабуулар менен 1000 сом байге. Рахмат. Эжеке, билип берип дайыма балдарга жүрө бериңиз. Тамадалар ордосу. Өзгөчө, заманбап той өткөзүүнү каалайсызбы? Тилинен чаң чыккан тамадалар, элибиз сүйгөн ырчы бийчилер, көз жоосун алган зал жасалгалоо, сапаттуу видео, фото сиздер үчүн кызматта. Биздин дарек: 7 кичи району, Юнус Алиев көчөсү, 173/3. Телефондор: 0772 263 463, 0705 263 463. Тамадалар ордосу, жакшылыктын жарчысы.